саламатсыңарбы қымбатты қымбатты силер менен қайрадан қырғыз тілі сауағы. Сауақты мен усубакунова касиет эрнисовна билимкана бишкек жеке менчик қырғыз тілі тили жана адабияты мугалими өтмөкчүмүн бүгүнкү сабакта балдар біз тууранды сөздір жүнді сөз Байқадыңар байкадыңарбы тууранды сөздөр тууро деген сөздің келіп чыққан. тууро дегенде силер ойлобогула жашылча жемиштерди же бир нерсени кескилеп майдалап тууроо экен деп тууроо деген сөз бул бир нерсени көрүнүштүү үндүү добуштуу окшоштуруп жана тууроо болот сабактын темасы тууранды сөздөрдүн сөз түркүмү катары мүнөздөмөсү балдар адам баласы дүйнөнү айлана чөйрөнү төмөндөкү беш жол аркылуу таанып билет алардын биринчиси жыт сезүү болуп саналат силер элестетип көргүлөчү мектептен шашып үйгө келатканда апабыздын ачка болду го деп даярдап койгон тамагынын даамы мурдубузга дароо келет аны жыт сезүү аркылуу сезебиз туурабы ал эми экинчиси бул даам таттуу болот ал тамакты жеп көрүп апабыз бизге кандай даамдуу тамак жасаганын сезе алабыз ал эми үчүнчүсү болсо сезүү биз сезүүнү колубузга тиген жылуу же ысық, же муздак же катуу нерсени біз қармап, байкап сезе алабыз андан кийинки эки жолу бул көрүү жана угуу мына ушул эки жол аркылуу биз бүгүнкү сабагыбызды түшүнгөнгө аракет кылабыз анда баштадык балдар карасаңар бизге аяздуу каардуу сүрдүү ошол эле убакта сулуу кыш мезгили келди айланага кулак салсаңар эмнени угуп жатасыңар албетте карды кырт кырт эттирип басып бараткан добушту угуп жатабыз а эмичи уу шуу шуу деген бороондун үнүн угуп жатабыз туурабы балдар а қарап карап көргүлөчү эмнени байкадыңар көк жалтан мұз күнгө чағылышқанда жылт жылт етіп жалтырағанын жалтыраганын байкадыңар балдар туурабы ал эми кийинки сүрөттөнчү эмнени көрө алдыңар мелт қалт калт толтура куюлган сууну байкадыңар биз бул добуштарды элестерди кыймыл аракетти дал өзүндөй кылып туурай албаарыбыз чын кыргыз тилиндеги отуз алты тамга жана отуз тогуз дыбыш ага мүмкүнчүлүк бербейт ошол себептүү биз окшоштуруп гана айта алабыз мына ошентип балдар кыш мезгили баш баккан убак айлана ак шешекке орогондой апапак болуп аяздуу суукта үйдө ысык чай ичип отургум келет а бирок сабак өтүшүбүз керек да туурабы андыктан силерди мен бүгүн саякат сабагыма чакырмакчымын салт болгондой бизге транспорттун унаанын түрү керек бүгүн силерди чана менен саякатка чакырам силер билчү белеңер балдар чана кадимки дөңгөлөк пайда боло элек учурда өгүзгө жана итке тиркештирип алып унаа түрүндө колдонулчу экен а бүгүн болсо биз ак кардуу кыш күнүндө чана менен саякат сабагыбызга аттанабыз чана тепкенди сагындыңарбы анда кеттик өзгөчө сөз түркүмдөрүнө тууранды сөздөр жана сырдык сөздөр кирет бүгүн сабагыбызда тууранды сөздөр тууралуу сөз кылабыз сабактын максаты тууранды сөздөр тууралуу маалымат алабыз тууранды сөздөрдү башка сөз түркүмдөрүнөн айырмалап алар менен сүйлөм түзөбүз эне тилибизде так жана туура сүйлөөгө машыгабыз жандуу жана жансыз заттардан чыккан үндү табышты добушту кыймылды элести көрүнүштү туурап окшоштуруп көрсөткөн сөздөр тууранды сөздөр деп аталат мисалы тарс жарк шаңгыр кобур собур шака шак чыйк ма шуу жалп калдаң калдаң жана башка тууранды сөздөр балдар төмөндө берилген мисалдарды карап тууранды сөздөргө көңүл бургула кандай жандуу жана жансыз заттардан чыккан үн добуш экенин аныктаганга аракет кылгыла биринчиси бака шака эмгек шаңы күчөдү экинчи жамгыр дыбыр дыбыр жаай баштады үчүнчү кобур собур үндөр угулду төртүнчү эшик карс жабылды бешинчи эрбең сербең караандар көбөйдү алтынчы жапар эки жагын элтең селтең каранат жетинчи жакындаган үндөр кажы кужу ызы чуу сегизинчи ажардын жашы жаагына мөлт мөлт тамчылады тогузунчу мылтык тарс тарс атылды жалт карай калсам жапаркул жерде кулап жатыптыр кымбаттуу окуучуларым азыр болсо жогоруда берилген ырлардан тууранды сөздөрдү бөлүп дептерибизге жазып алууга жетишелик кырт кырт этип таман астым кыртылдап аппак карда сейилдедим ыр курап аалам таза ак кар жууп кеткендей жан дүйнөмө жагып турат бул убак шарп шурп аккан дарыянын үнү жок ооздукталган сыяктанып жалдырайт жалбыраксыз жылаңач бу теректер тере элге термелишип магдырайт чыйп чыйп этип аста чымчык үн салат тумшугуна тамак издеп тырмалап ызгаар менен иши жоктой теректер бийге түшкөн бийкечтердей ыргалат шуу шуу этип соккон шамал илеби жаңы жааган карды өйдө жиреди тынч жаткан жан дүйнөмө бул шамал бүлүк салып жаткандыгын билеби мына балдар менин өзүмдүн калемиме таандык тууранды сөздөр жөнүндө ыр Туранды сөздерді сөздөрдү жазып алууга жетиштиңерби кандай туранды сөздөрдү байкадыңар албетте қардың кырт кырт дегенін, дарыянын шарп шурп акканын чымчыктардын чыйып чыйып үн салганын уга алдык жана таба алдық. эми дагы силер балдар тууранды сөзгө арнап ыр чыгарып байкап көргүлөчү өзүңөрдү тууранды сөздөр түзүлүшүнө карата жөнөкөй жана татаал болуп экиге бөлүнөт жөнөкөй тууранды сөздөр бир сөздөн татаал тууранды сөздөр эки же андан ашык сөздөрдөн түзүлөт жөнөкөй тууранды сөздөр мисалы күйүп турган чок жалп өчтү жанаша отурган беккул бырс күлүп жиберди гүл сунган эдилди асыл жалт қарады. өзүңөр байкагандай кызыл менен тууранды сөздөр белгиленип турат жана алар бир сөзден туруп жөнөкөй тууранды сөздөр бола алышты эки сөзү тең маани берүүчү тууранды сөздөр қалдыр-қолдыр, чалп чулп кур шар карс курс эки сөзүнүн бири ғана маани берүүчү тууранды сөздөр шак шук тарс турс шарп шурп жалп жулп эрбең сербең чаң чуң байкадыңарбы чаң чуң деген сөздү ала турган болсок чаң дегенде биз сөздү түшүнүп атабыз дагы чуң болгондо маанисин жоготуп коюп атат эки сөзү тең маани бербеген тууранды сөздөр жал жал мөл мөл ызың кызың күрпөң күрпөң жана башка балдар бул берилген сүйлөмдөрдөн тууранды сөздөрдү жөнөкөй жана татаал тууранды сөздөргө бөлүп алабыз арс этип асылган иттин үнү бектурганды чалкасынан түрткөндөй болду чыр этип арабанын токтогону бектурганды жалт каратты алыстан ысык көл мелт мелт этет кыртыштуу жерге кетмендер күрп күрп согулат ооздугун карс карс кемирип гүлсары байлоодо турат бир заматта жамгыр тып басылып күн чайыттай жарк этти Азамат сыңар балдар Біз ошондо силер менен төмөнкү тууранды алып жазып чықтық. арс чыр жалт мелт мелт күрп күрп қарс-қарс, қарс, тып жарқ. Емі эми буларды биз көй, жана татал тууранды сөздөргө бөлөбүз арс чыр жалт тып жарқ. бұлар булар жөнөкөй тууранды сөздөр болду Татал тууранды сөздөр мелт мелт күрп күрп карс карс болуп эки сөздөн турушту азыр балдар сүрөткө карата туура келген тууранды сөздөрдү табабыз трактор тытыр тытыр деп үн чыгарат чагылган жарк журк дейт эшик кыйч деп ачылат саат чык чук деп жүрөт мылтык тарс тарс деген үн чыгарат ал эми карга болсо как как деген үн чыгарат көзгө арналган көнүгүү сыналгы смартфон компьютер жана чарчоо менен экологиянын булганышы ушунун баары биздин көзүбүзгө терс таасир бербей койбойт көпчүлүк адамдар жыйырма беш отуз жаш аралыгында көздөрүнүн зыян тартканын сезет экен кээ бир учурда бул өтө эрте башталышы мүмкүн ошенткени менен жакшы калыпта болуу үчүн ар бир нерсеге өзгөчө күтүм керек экенин билүү маанилүү ошол аркылуу аны сактоого болот денебизди ар дайым машыктырып турган сыяктуу көзгө да туруктуу көнүгүү керек азыркы учурда көзгө арналган машыгуу түрлөрү өтө көп анын ичиндеги эң жөнөкөйү жана пайдалуусун сунуштамакчыбыз сүрөттөгү ар бир фигураны өз өзүңүзчө көз аркылуу карап формаларды туурап чыгыңыз күнүнө 8-10 ирет кайталоого болот бул аркылуу көздүн көрүүсүн жакшыртууга болот балдар эми силердин назарыңарга аудио материалды бермекчимин силер аудио материалды кунт коюп уккула дагы тууранды сөздөрдү жазып алууга жетишкиле анда баштадык кылым каарытар бир күн бул китеп менин деним деп бил Бұл сөз менин жаным деп бил григор нарикаци аза китеби онунчу кылым какшыган жыбыт коңулунан ыраң учкан жылга боорунан жем издеп чабытташ оңой кашкөйлүк эмес жер макулуктарын баш айланта чаташтырып кыйма чийме жөрмөлөгөн издерин кууп шимшилеп кээде сары чычкандын мурункытыгылаган жыттуу ийнин тытмалап кээде биреги суу жеген аңдын салаңдаган кабагы астынан кош аяк секирип чыга калабы анда эле тап жылдырбай барпырата баса калсам деп кемер колтугунан көзү өтүп жер боортоктоп жата калып алда кайдан жортуп чыккан ач түлкү бет алдыдагы темир жолду көздөй ашыкпастан бурулбастан жойлуп баратты тэтиги ээн талаа бетиндеги бозомук жалдын үстүндө созулгандан созулган кара сызык темир жол азгырып да сестентип да турат ошо жол менен күркүрөп шаркырап көшүлүп жаткан жерди оор солкулдатып биресе бул тарапка биресе тиги тарапка поезд өтүп турат өткөн сайын каңыл жаарды каңырсыткан сасык жыттуу күйүк түтүндү айдарым жел талаа бетине бүркүп алып учат кечке жуук түлкү зым карагайдан оолагыраак бир аңдын ичине кирип бийик өскөн калың аткулакты аралай сойлоду да ийрилип куйкум сары токоч болуп жатып алды аткулактын кочкул кызыл болуп бышкан уруктары үстүнө себеленип төмөнтөн соккон желге куураган жалбырактар шуудураса дирт эте кулак түрүп түлкү түн кирерин күттү зым карагайлар бир калыпта зыңылдайт түлкү андан коркпойт карагайлар каккан орундарында какайып кубалай албасын билет бирок маал маалы менен күркүрөп шаркырап поезд өткөндө бүткөн бою бир силкинип анан майда калтырак барып басылат да түлкү ого бетер жыйрыла жатат жер майыштырган оордуктан жана өктөм жүрүштөн кара жер калчылдап жатканын түлкүнүн майда калтыраган кабыргалары даана туят ошентсе да колтук астындагы түрсүлдөгөн коркунуч менен жийиркенткен каңырсык жытка моюн бербей булт этип тура качпай темир жолдун жан жакасы саал тынчтанаар түндүн киришин күтөт бу түлкү ушул тарапка ачкалыктан аргасы түгөнгөн кездерде гана келчү болбосо суутуп коюпу поезд өтпөй калган арачолоодо талаа бети кулак мурун кескендей көчкү жүрүп кеткендей ың жың тунжурап турат мына балдар биз силер менен чыңгыз айтматовдун кылым карытар бир күн чыгармасынан үзүндү уга алдык бул үзүндүдөн тууранды сөздөрдү таба алды деп ишенемин өзүңөр байкагандай чыгарманын көркөмдүүлүгүн элестүүлүгүн арттырууда тууранды сөздөр дагы кызмат кылышат экен тууранды сөздөр өз алдынча турганда сүйлөм мүчөлөрүнүн милдетин аткара албайт жөндөлбөйт жак жана сан мүчөлөрү менен да өзгөрбөйт бирок заттык мааниде колдонулганда гана жөндөлүп жак сан мүчөлөрдү кабыл алат тууранды сөздөргө эт де деген көмөкчү этиштер кошулуп айтылып же кошулбай да сүйлөм мүчөлөрүнүн милдетин аткара берет мисалы ээлик милдетти качан аткарат күрүгүү күчөдү эмне күчөдү күрүгүү күчөдү ызы чуу азайды эмне азайды ызы чуу азайды опур топур басаңдады эмне басаңдады опур топур баяндоочтук милдетти аткарганда мындай болот чагылган жарк журк этти эмне болду жарк журк этти мылтык тарсылдады эмне болду тарсылдады завод ичи калдыр кулдур эл опур топур завод ичи эмне калдыр кулдур эл опур топур тууранды сөздөр аныктоочтук да милдетти аткарышат мисалы жылт жылт эткен от көрүндү кандай от көрүндү жылт жылт эткен кажы кужу сөздөрү угулду кандай сөздөр кажы кужу толуктоочтук милдетти да аткарат алар ызы чууну жактырышпайт эмнени жактырышпайт ызы чууну бектурган эрбең сербеңди алыстан көрдү эмнени алыстан көрдү эрбең сербеңди албетте бышыктоочтук милдетти да аткарат мисалы дүйшөнкул ала тоону жалт карады кантип карады жалт карады асангул бырс бырс күлдү кантип күлдү бырс бырс күлдү гүлсары шарт бурулду кантип бурулду шарт бурулду эми балдар үй ишине көңүл бөлгүлө жогоруда берилген беш сүйлөмгө синтаксистик талдоо жүргүзүп туурамды сөздөр кайсы сүйлөм мүчөсүнүн милдетин аткаргандыгын аныктагыла биринчи комуз күүсү шаңк шаңк чертилди экинчи тып тып эткен тамчылар да басылды үчүнчү дөңгөлөккө тийген балканын үнү чак чук чак чук төртүнчү алар чуручууга карашкан жок бешинчи калдыр кулдур күчөдү ошентип балдар бүгүнкү саякат сабагыбыз дагы соңуна келип жетти силер тууранды сөздөрдү алар кайсы сүйлөмө мүчөсүнүн милдетин аткарышын түшүнсөңөр мен анда максатыма жеткен болом көрүшкөнчө